Günündeki cintikloçu Beteşi baştalı aldığında durat. Bugünkü oyun gününün bugünkü futzal mayramın noşunday. Live top diye Milkan Etofka kaltırıp etti. Cana Askarbekov al pas bergen uçurda topçu oldu. Noşul cirden Canatulun sokusu gol. Na Samat Canatulu bugünkü Беттештеги эсеп санын ашты. Мен чындыгында ошол мына буга чейимизге сөз кылган оюнчу Коста ушул жерден Эмил Канетов оң канатка жана ушул жерден Абдрахим уулу анын карама-каршы тарапка берген пасы жана соку жакын кыбырышка Ян жок, эки албетте катмардан турган коргонун басып өтө алган эмес. Гол Эмил Канетов. Albette anın sokuları ötü koptu. Ayrıca butunun uçu menen tepken uçurdu. Yandıktan ertenki oyunga çeyin stil ekis bugünkü beretirgen jok. Alsa soku. Elistrata. Yani, emnegedir göz jazımda kaltırı aldı mı? Oh, hazır darbazanı. Boş burçuna. Oyunda da uşul Brazilyalıklar kançalık koz. Oy, keremet, keremet. Albette gol mes. Tuzatarınan eçkimin şegi jok. Jana. Элистратов бир аз өзгөртүүнү жетишип калды. Дагы бир соку. Гол! Кайрадан эле Рибейро Коста ал дубль жасады. Биринчи жана экинчи голду киргизип отурат. Албетте жумуштун басымдуу бөлүгүн бул жерде нур соку жок. Кандай эмес, Костага рикошеттен кийин топтор келген эле азыр жакын кубурушка. Атандаштардын кыймыл аракетин окуп турган экен. Сонун пас Арстанбек жана гол. Мына ушул жерден эки оюнчу мына каршы бир атандаш жана кайрадан Костандын дарегине келе жаткан. Ал болсо мына Кайрат Кубанычов менен Алемин Нурсултандын бутуна топ тийип калды. Нурсултан Абдулдаев сонун пас. Азыр ушул жерде Эмил Канетов азыр дарбазачынын буттарынын арасынан топ өткөрөм деп ойлоду окшойт. Которулду жана ушул жерден тепсолот. Ян Патраков жарым финал орун алат. Ага чейин демек бир айдай тыныгуу. Эсеп 2-3 Стиликс алды да азыр болсо реакция жасаган болчу. Өтө сонун топту чыгарып кетүү жана ошол Замат соку. Дагы бир соку. Гол. Ошол Заматтын да экинчи таймдын башында алай эсепти тең болтурат. Бул Веллинг алга жетти жана Коста анын тепкен тобу Элистрат мына башкы машыктыруучу сактап келген соку алды. Карап берген азыр сонун бара жатат. Тереңден сонун пас Арсанбек Турсунов жана Иван Прокопец. Жана баш менен соку гол. Өтө сонун комбинация бул жерде орун алды. Самат Жанатулу пасты алыс кыбырышка чыгарып берди. Алимитат Нурсултан Абдулдаев анын пасы. Караңыздарчы, эки ойчунун ортосунан өп стилекис. Төртүнчү ирет алдыга болуп чыкты. Жана Элистратов азыр топту кайтарганча экинчи таймда деле ал көп аянтка чыга берген жок. Юлия Иванова деген катал. Ух, азыр болсо Арстанбек мына чыныгы азыр стол катар. Ой, караңыздарчы, бир аз менен өтө оор кагылышууга кабылып кала жаздаган эле аз жерден. Ух, корпусун караңыздарчы, мына ушул жерден гол. Дагы бир Арстанбек Турсунов мына өзү гол киргизгендей сүйүнүп атат. Чындыгында ал жумуштун басымдуу бөлүгүн мына ошол жасап кетти. А гол болсо Адил Аян Станислав Ларионов бийиктикте. Бул өтө маанилүү нерсе, азыр сонун. Бирок абал курчуп бара жаткандай. Мирлан то үчүн күрөшөт. Тактанандыктан кайрадан эле. Алай топ менен. Элистра. Мен үч, бирок андан көбүрөөк дейм. Дарбазачыларды кошкондо андан көбүрөөк. Мухаммед Аскарбеков гол. Эсеп 4-5. Мухаммед Аскарбеков мына ошентип 16. Эмил Канетов топту. Бир оюнчуну артта калтырды жана гол. Дагы бир Адил Аянбаев Эмил Канетовдон паста алды. Дагы алыскы топ Мухаммед Аскарбеков. Мухаммед Аскарбеков кубатты.
Kanuto. Kanuto. Жакшы пас. Гол! Кезектеги гол жаралды. Стилекс тараптан. Кайрадан Мухаммедке топ жетти. Анын сол бутун жабыш керек экен. Албетте атаандаштар жакшы билет. Жана мына ошентип Мирлан Абдыкадыров гол киргизди. 2 минута 18 секунда бар. Оюнчулар. О, мына. Урматтуу көрөрмандар, ошентип беттеш соңуна чыкты.